Сиздин балаңыз мектепте кандай окуп жүргөнүн көзөмөлдөгүңүз келсе, анда бул видео сиз үчүн. Заманбап технологиялар билим берүү системасына да өзгөртүп, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууда. Электрондук күндөлүк — бул окуу процессин көзөмөлдөгөн мыкты курал. Электрондук күндөлүк — бул мугалимдер, окуучулар жана ата энелер үчүн бирдиктүү маалыматтык платформа. Анын жардамы менен күнүмдүк окуу графиги, тапшырмалар, баалар жана мектептеги маанилүү маалыматтар жеткиликтүү болот. Оңой маалымат алуу: ата эне жана окуучу каалаган убакта телефон же компьютер аркылуу күндөлүктү текшере алат. Баарлашуунун ыңгайлуулугу: электрондук күндөлүк аркылуу мугалим менен ата эне баланын жетишкендиги же кыйынчылыктары тууралуу сүйлөшүүгө болот. Түшүнүктүү маалымат: баалар, жокко чыгарылган сабактар, тапшырмалар жана иш чаралар так туура көрсөтүлөт. Үй бүлөлүк бюджетке эконом: жыл сайын мектепте окуган ар бир балаңызга күндөлүк сатып берсеңиз, эми ал күндөлүктү алуунун кажети жок. Өзгөчө бул система ата энелерге ыңгайлуу. Алар баласынын сабакка катышуусун, бааларын жана тапшырма аткаруу мөөнөттөрүн онлайн көзөмөлдөй алышат. Эгер кандайдыр бир көйгөй жаралса, мугалим менен байланышуунун эң оңой жолу дагы ушул система аркылуу жүргүзүлөт. Окуучулар болсо тапшырмаларын өз убагында текшерип, кайсы багытта көбүрөөк аракет кылууну керектигин билишет. Бул алардын өз алдынча жоопкерчилигин өстүрөт. Электрондук күндөлүктү кантип колдоно аласыз? Электрондук күндөлүккө кирүү үчүн окуучуга жана ата энеге логин жана пароль берилет. Аны мектептен аласыз. Сабактардын графиги, баалар жана тапшырмалар дароо көрсөтүлөт. Платформа аркылуу мугалимдер менен байланышуу мүмкүнчүлүгү болот. Электрондук күндөлүк — бул ар бир катышуучунун убактысын үнөмдөп, билим берүү процесстерин ыңгайлуу жана ачык айкын кылган натыйжалуу система. Электрондук күндөлүк — билим берүүнү санариптештирүүгө карай дагы бир кадам. Бул окуучулар үчүн ыңгайлуу, ата энелер үчүн ишенимдүү, ал эми мугалимдер үчүн абдан эффективдүү курал.